Сайра. Мен Токтогул районунан келдим. Ушу мына 1000 жашар деген дарыны угуп алып, уктаган сиңдим ушундан жакшы болду. Операция болгондон, жүрөктөн операция болгондон кийин ушуну ичип, одышка болуп атты эле, одышкасы кетип, жакшынакай болуп айыгып, азыр жашоого үмүтү артып, тиргелектеп, эл катары тиргелегин кылып. А болбосо муну ичкенге чейин мен тиргилигимди деле ойлобой, бала чакамды деле ойлобой, аябай стресске түшүп калгам. Ушул дары мени стресстен чыгарды. Мына эми мен эл катары келин алгым келди, келин алып атам, той берип атам деп айтып, ошо кайын анан менин чалымды дагы ошол ичсин акем ушуну, мен ушундан жакшы болдум операциядан кийин. Ал акем операция деле болгон жок го, ичсин деп анан алдырып, биз ушу заказ менен алдырып ичип атабыз да азыр. Анан кийин мен да өзүм да ушу Максат айымдын маңдайына барып, ушул дарыны алайынчы, өзүмдүн колуман алайын деп келдим. Менин деле көп жерим ооруйт. Анан мен ушу дарыны угуп алып, анан кызымды атайын ээрчитип келип, анан Максат айымга жолугуп, ушу дарыны алып, айыкканга эсеп болуп атам да өзүмчү. Ушундай дары бар экенин билбептирбиз деп. Мейли эми, ушул Максат айымдын иши илгерилеп, кыргыздын, жалпы эле элдин керегине жарап, Айтканыңыз келсин. ооруларды айыктырып, биздин алкышыбызды ала берсин. Оомийин, айтканыңыз келсин. Сиз да сакайып кетиңиз. Эл журт дагы керегиңер тие берсин. Оомийин. Мына, эл журттун ушул дарыдан ичкиле, силер да айыккыла. Ооруган жериңер болсо, дары дармек деп немеге деле чуркап атабыз, бирок баары бир мына дарыга жетпесе керек го, ушундан ичкиле.